Кийинки сөз Рыспаев Кожобек Жайчыбековичте. Рахмат, Дастан Арсбекович. Өткөрбек Асылбекович. Айтсаңыз, бул форма собственностьна карата менчик ишканаларды эсептөө палатасы кайсы учурда текшере алат, же текшере албайт? Айта аласызбы? Аудит. Шоттун палата эми тергөөчүн токтом негизинде жүргүзөт. Eğer de oşu çastın kampanyalar bir mamlekettik, bir akça urduğularına kaçışkan bolsa, bir kakta mamlekette akçalar oşularına aralaşkan bolsa, oşanın bağırdığın bir tekşerip çıkkanga ukupulat taşında tergöçün toktamaya tekşergenge. Anda, menin kolumda Asatsatsa Pertprimatli Energetski Kompleksi deyip kat kele otatta. Esepto Palatası'nın auditi Dubanayev форма собственность частныйды азыр кирип алып текшерип атат. Картеке иш козголгон. Бирок ал киши текшерип атат деп бизге жалоб кылып атат. Эгер де текшере турган болсо, ондогон, томдогон уголон иш козголгон профсоюзду эмне үчүн биз бүгүнкү чейин көзөмөлгө алып текшертпейт асыңар? Миллиондогон акчаларды биз депутаттарга акшап айтып атабыз. Кумга сиңгендей кетип калды деп атабыз. 29 кишинин менчиги эмес. Ушуга айтсаңыз İşler kıskarıp, sottan kıskarıp, sot kocetpey kıskarıp, visaçı olup durat bugünkü günde. Kocayo Jaychibek, bu özü profsoyuzlar mamlekettiki ve mençik be? Obşestvenniy organizasiya. Obşestvenniy. Özünüz aytkanday. Koğumda al jerde mülkün oşo koğum çeçet. Mamlekettike tölönse nalok tölönüş mümkün. Andan başka men aytıp atkanım. Özömölge alıngız. Өткүрүп Асылбекович, азыр эми мен убактым жок. Бул иштер бар көзөмөлдө кожо Жайчыбекович. Көзөмөлдөн чыгып кетти. Байланыш туугандашып кетти. Мен ошону айтып атам. Мыйзамсыз байыган боюнча канча жаранга иш козголду бүгүнкү күндө? Мына профсоюздар боюнча бул жерге мыйзамдарга биринчиден өзгөрүүнү киргизиш керек. Бул иштерди билебиз, мен тараптарда кабыл алгам өзүм. Анан кийин бул көп жылдан бери чечилбеген маселелер аябай көп экен бул жерде. Бүгүнкү күндө жагдай кандай экенин өзүңүз да билесиз. Бирок тергөө жыйынтыгы боюнча бир жыйынтык чыгыш керек бар. Буга жыйынтык чыкпаса болбойт да. Вот. Ошон үчүн бул жанагы шотну палатага биз бергенге бул жерде, бунун өздөрүн эле коомду текшергенге деп алдагы туура эмес болуп калат. Алда шотну палата ал боюнча токтомду текшербеши мүмкүн. Жок, анда бүгүн эмне үчүн текшерип атат энергетикти частный компанияны? Ал жагдай сиз айткан жагдай такша текшерип көрүш керек экен. Ал сиз айтып атасыз, мен аны точно айта албай атам. Азыр эми үчүн текшерип, карап туруп, изилдеп туруп, анан айтпасак ал боюнча. Билбейм, айыгына чыгарсаңыз жакшы болот эле. Бул иштер бар контролдо, себеби бул массалык маалымат каражаттарынан канча чыкты? Анан жанакындай мыйзамсыз байыган боюнча канча жаранга иш козголду? Бүгүнкү күндө факты боюнча 19 факты катталган РППга. Ошол боюнча тергөө амалдар жүргүзүлүп жатат. Bunun için iki kılmış iş sotka getirip de, dört kılmış iş kıskartılıp da döndürüşten. Ağalgan kılmış teri boyunca teri bamalları cürgüzülüp de. Ötkürbek Asılgeç. Akayıptı mülktörü, Bakiyipti mülktörü, cana nizakonu bayıgan adamlar kaçıp cürgöndörü mülktörü, eldin kıçıusun, ümitün atkırgan yok bugünkü günde. Tuğgandarına, yakındarına aformit etkenin koşunası da bilet. Коомчулук бүт билет. А тергөө бышырбай туруп чи 10 секунд. Сотко ашырып атат. Ошон үчүн сотто булар жеңичинен кетип атат. Көзөмөл туура эмес болуп атат. Эл айтып атат муну. Элдин сөзү мен айтып атам сизге. Муну ташка тамга баскандай эле билинип турат да. Сотко